Кандайсыздар, менин видеолорумду как положено көрүп кое турган просмотрларым? Сиздерге мен бир кайрылуу менен чыгып атам. Эмне үчүн менин видеолорума комментарий жазбайсыздар? Комментарий дегенде, мисалы, жакшы сөз эле эмес, негатив сөз дагы жазып кое бериңиздер, мен көтөрө беремин. Же менин видеолорум рекке чыгып, блогер болуп кетпедим же жок болдум, нарак эмес, берак эмес. Кыскасы, мен мына ушундай беспонтовый видеолорду тартип чыгарып, сиздерди азаптап жүрөмүн. Дагы эмне десем, кыскасы, менин күндөрүм мына ушундай болуп атат. Бул негизи 5 күн алдын тартылган видео. Анан эртеси күнү тартып, монтаждап, то есть чыгарайын десем, жамгыр жааган экен. Настроениям өлүп, үйдө тыгылып тыгылып отуруп, азыр эми чыгып, дагы видеолорду тарттым, дагы киргиземин. Кыскасы, эшик ушинтип кар эрип, зорго жерлер, ылайлар кууругандан кийин дагы эми жамгыр жаап, былжырап, эки жак дагы ылай чыгып жатат. Кыскасы, мен мына ушундай видеолорду чыгарып атамын. Анан кийин сиздерге кандай форматта видеолор жагат, ошолорду дагы комментарийге жазып кетсеңиздер, мен ошондой форматта видеолорду тартып чыгарганга аракет кыламын. Кыскасы, мен быйыл 2026-жылы мен блогер болоюн деп чечтим. Мындай беспонтовый видеолор чыгып калса, эме болуңуздар, жиниңиздер кебесин. Кыскасы, менин күнүм мына ушундай болуп бүттү.